Кайда, кандай машинаң? Общий. Мына, мына бала алып Жүрүң атат. Болсо мен сиз семьяңыз менен алып кете берейин. Майли, майли. Нече адам, жаздырып койгула, укам. Алып кеткен адам жаздыргыла. Дастан, жазыр. Адресин жаздырып кой. Бага, кел, досум. Ассаламу алейкум, менин аты жөнүм Мусаев Алмазбек Кайымнурович болот. Биз, Жайыл районунун жана Кара Балта шаарынын жаштары, 2 күн мурун ушул Баткен окуясына байланыштуу шаарыбызга штаб ачып, элге жардам деген кыймыл аракетибизди баштаганбыз. Бүгүнкү күндө мынакей эл журт силер берген аманат келди. Бүт баарын ээсине берип, өз колубуз менен тапшырабыз. Силер бизге ишенип берген аманат мынакей акчалай 200 000 сом жана бир чоң машина гумпомощь келди. Тигил жакта дагы бир склад силер берген аманат жыйылып турат. Баарыңыздарга рахмат. Кыргыз элим, күч биримдикте. Кара Балта шаардык жана Жайыл районундук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн жарандык коргонуу бөлүмчөсүнүн башчысы, майор Сурапов Нурбек Досалиевич. Бизге Жайыл райондук администрация тарабынан жана жергиликтүү калк тарабынан берилген гум жардамды Баткен областына ийгиликтүү жеткирип алып келип алдык. Бүгүнкү күндө, эртең, кудай буюрса, администрация жана жергиликтүү бийлик менен биргеликте ушул таратуу иш чараларын жүргүзөбүз. Болду, мына кел, айтып турбайсыңбы кимде? Масло 50 литр. Масло аяктагында. 300 килограмм макарон. Масло аягында, список окуп коюп. Оң жагында комната ачылган жолдо. Ошо мына макарондорду бере бересиздерби? Нурбек, жигиттер чыгып чыга болот. Контролдоп. Я ошо макарондорду бере бериңиздер бул жолучу. Кеңе, неме, Муратжан, келиңиздер мына. Кел, давай, бере бербей. 20 кетти, мына болду. Бере берле. 20 болду. 300 килограмм кишилер кетире. Макарон бере бериңиздер. Алла болду дейт. Эмне болду, таппаганлар биякта видеого тартып болду. Акыл бизде бар да. Канча, канча экен суу, май, май? Так, масло 50 литр. 50 литр деген. Канча экен, брат? 150 адамга. Мына дагы. А, неме? Макарондор 13 кап, 300 килограмм макарон, май, ассортимент менен. Ал жер 15 да. 11 алып болот. Сахар 40 килограмм, чай 5 пачка, Сахар канча экен? 40 килограмм. Картошка 60 килограмм, сабиз 2 кап. Май бүттү. 8 9 ме? Так, чай 5 пачка. Көп нерсени тартайын деп атат экенбиз. Түндүгө тартпасса, кечээ түнү эми тартканбыз, таңдан бери. Басты. Бар эки. Мынды каяка түшүрөбүз, касыма келип? Пакет. Алдыга айдай. Азыр.